Арабызда бир киши бар көк бөрүдө, жалпы эле кыргыздын көк бөрүсүндө эмгеги зор сиңген, Талас областынын ардактуу аты уулу Нураков Эсенкул агайыбыз эл аралык даражадагы алыс 60 жаш кутман мааракеси болуп атыптыр. Талас элинин атынан сыйлыгыбыз бар эле. Мен могу 60 жашымды куттуктап, өткөндө Ысык Көлдөн Кыргыз Республикасынын көк бөрү федерациясынын президенти Рамис мырза умрага жолдомо берди эле. Умра, сизге чоң рахмат, Рамис. Анан мына бүгүн Эрлан, Талас областынын көк бөрү федерациясынын президенти, митинг жатат. Рахмат, дагы рахмат, чоң рахмат. Мен эми баягы мындай айтканда башка жүн чыккан көк бөрү менен келатырмын. Мындай таза талмай жүргөнү 40 жыл болду да. 40 жылдын 25 жылын көк бөрү чаптым. 15 жылдан бери көк бөрү федерациясынын Таластын.